айтпаймын ғанаңа қыз еліме анседа құлақ түргіді армандан шыққан кебіме үйретпейм ақыл еліме үмітім құлақ түрсе дейм біраз үшкіріп айтқан кебіме шындығы болса сөзімдің шын қуат болсын еліме дегенің рас ұлым деп дем қошсын қалқым деміме жалғаны болса сөзімдің дөдірөгөн бір ырчы жөнеле дөргөн екен дегілей қырғызым ғана қырғызым қырғыз атқа қонғаны телегейі тең болған теңір деген ел болған балдары батыр шер болған бар пейілі кең болған ордосы көркем гүл болған ойротқан аты түң болған санжырғасы сан болған санасы баштан аз болған қадырың артық зор болған қасташқаны қор болған бағынан барқы зор болған бардық ішің оң болған жортуылда жолы шыр болған жомоғу санаттыр болған қазаттан жолы шыр болған чиркин қазалы санаттыр болған жайыттары бір болған жаатташқан анда ким болған өріштері бір болған өз-өзінше ким болған жабағысы мингісіз жарды байы белгісіз құнантайы мингісіз құлы бейі белгісіз аралаш айыл қон чекен аділет түң ел башың айтқанындай бол чекен қанатташ айыл қон чекен қасиетті қарысы қандай айтса бол чекен халық башының ішінен ей ал кезде халық көңілі той чекен тоғыздап қана малын айдашып тосын бірге жайлашып алты самалын айдашып адырым бірге жайлашып ынтымағың адаты дилде болған емес пе ырысқысы насиби бірге болғандай емес пе үліші бірге үй бөлік үлде болған емес пе қарасаң азыр андай жоқ аттың қаланы тұрғай елетті бабалардан не қалды мақал санат бір қалды манас айтқан тіл қалды қада салты бір қалды қазал айтқан тіл қалды қара кеште гүл қалды қадырын айтқан күн қалды жамандың бұты баспаған жай қалған нечем төр қалды арамдың бұты кечпеген айдың чалқар көл қалды жазы менен күзі бар жаннаттан артық жүзі бар қышы менен жайы бар қызық туының бары бар қымбатыдан артық жер қалды анда жеріміз дағың үлгелең еліміз дағың үлгеле жан бағарға жай іздеп қырғыз жат елде қачан жүрделе дүйне қайран бістин бабалар санағаның сары пұл қиын болсын девеген сана түшіп башыңа қиын болсын девеген ойлағаның он күндік бұйым болсын девеген омат кетіп башыңдан қиын болсын девеген сақсаңдағы батыштың бейің болсын девеген сандырағың алардың ырың болсын девеген үрейіңді ұшырып үрген итін тұқырып үстіңірден башқалар қиын болсын девеген азыр өзгөнің өзден жоғары қойғандығың білбейсің өзөгіңді митедей сорғандығын білбейсің өз жеріңде мұсапыр қатығын болғандығың ей білбейсің санжырағана санатай
Жапаты тайып сын кетти, жалганы калып чын кетти, жамагы калып ыр кетти. Кадыры тайып барып кетти, кайран элден нарып кетти. Жарчылар жалган сүйлөдү, жалпынын зарын билбеди. Төрөлөр төрдү булгады, төбөлдөр элден уурдады. Кысыремден май кетти, кыйындардан шай кетти, кыргызыңдан жай кетти. Жаттан карыз көп алды, жангештилер жеп алды. Бөлөктөн карыз көп алды, бөрүлөр бөлүп жеп алды. Эми жаттан алган карызга жарыдык деп айтабыз. Жакшылап аны түшүнбөй жашообуз жыргал болду деп жаркылдап жүрбүз канчабыз. Башканын кылган кайрына байыдык деп айтабыз. Машине минип там салып марыдык деп айтабыз. Мекенди коюп күрөөгө менчиктеген дүйдөнүн элим мээнетине бир күн эй тартабыз. Азыр башчылар элдин баштабай бар милдетин актабай, чоң-чоңдоп турат алсызга чоңдоруңа деп сактабай. Ойрондору кутурдуң ойлободу кусурду, эл башылар эсирдиң эстебеди кесирди. Чечилчүң иштер сот менен чечилип келдиң, ок менен өйдө жактан ар кетти, өкмөттөн ал кетти. Өз дегенибиздин колунан, өз жерибиздин боорунан, ой, ошо өмүрлөр өчүп кан кетти. Ошоң үйөрленген дүнүйө жүрүп кетип баратат, алдуулары алсызын сүрүп кетип баратат. Шамүйүз букалар сүзүп кетип баратат, кыргыз көчү кылдырап жүрүп кетип баратат. Кыңшылаган иттериң үрүп кетип баратат, кыйшактаган арамдар күлүп кетип баратат. Үй бүлөлүк саясат үзүп кетип баратат, жаттан алган карызды жаш келечек урпакка үйүп кетип баратат. Аны ойлосом кайран ичөй, туугандар күйүп эле кетип баратат. Чиркин күйүп эле күйүп гүл болдук, күйүттүү кыргыз биз болдук. Шер балдарыбыздан башкабыз шерменде болбой ким болдук? Азаптуу турмуш айынан атылган кимдер? Жаш балдар алты санаман акча мол кайрелең ак үйдөн чыгат качкандар. Биз кылып койдук баарын деп эртеси билегин түрүп чыгышат бийликти көздөй шашкандар. Мерт болгон кимдер? Жаш балдар мээнеттин арбын тарткандар. Менсигендер ким десең кайреле менчикке көптү баскандар. Казыны кыя кескендер, казнаны чогуу жешкендер, канга молу колун малгандар, каптап акчаң алгандар, канды мактап калкталдап катарлап базар салгандар, кайкалап коюп жүрүшөт, каржы алган элдин андайлар, ошо кайгысын качан билишет. Кампасы канаң арам Толгондор шорду билеби, колумда жокту кемсиндип, тойгондор шорду билеби. Кайсы доор болсо да канды жандап калкталдап соргондор шорду билеби. Кебек бар жерде келемиш, таруу бар жерде таранчы, ошо болгондор шорду билеби. Партия болгон болушуп, папкелеп менен согушуп, пачкалап акча чозушуп, папкелер менен согушуп, аркы терки турушуп, абысындай урушуп. Акайыптын доорунда сен жүргөнсүң деп айтып, Бакиевдин тоюнда сен жүргөнсүң деп айтып, жаныңды жебе кысталак мени менен кошулуп, сен деле тең жүргөнсүң деп айтып, кабышы биттей тукуруп, кайран кыргыз журтунун касиетин учуруп, арбактарга жамынып актанганда не пайда, жаат жатка бөлүнүп жактанганда не пайда. Ала кандай кыргыз эл ар кимиңди билишет, манас болуп кеткенсибей, чиркин мактанганда не пайда. Өмүрүң гана таппай өлгөндөр, өрт жутуп турат көргөндөр, өлгөн менен бир кетпейт, өкүрүп
жүрүп барып көнгөндөр өлүмдөн да бакыт издешер өлгүр өкмөт болуп көнгөндөр 2 миллиард кайда деп бирөөлөр жүрөт соттошуп 50 гектар жерди элеп бирөөлөр жүрөт топтошуп 2 метр жерди элеп бирөөлөр жатат оккочуп муздаган аяк үй денеси тигинде музейге эле турат окшошуп топурак көрбөй тойбос көз дүйнөдө токтолбойт экен жутунмай бирөөнүн ойлоп бактысын бирине бирин тукурмай көсемел деген кыргыздын ай ошо көрөр эле күнүң ушулбай эл даткандардан кутулуп эми жер баскандардан кутулбай катуу сөзгө арданбай калыстык сөздөн тайманбай кайышпай келген элден биз капсалаңа түшсөң ар кандай кайраттуу калкым бекем бол кагылам журтум эсен бол ошо кайрадан кайраң алданбай